Куран окугандан кийин маркумдарга багыштоо. Түлату Куран, салават, ыйман, Алладан мээрим, пайгамбардан шапаат болсун. Ушул окулган касиеттүү сүрөлөрдүн сообун, жайылган дасторкондубуздун сообун, ниет пейилибизди, тилеген тилектерибизди бир Алланын ыраазылыгы үчүн соңку сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын рухуна багыштайбыз. Анын 33 000 сахабаларына, 124 000 пайгамбарларга, 99 000 ооля аталардын рухтарына багыштайбыз. Пайгамбарлардын абилеттери Исхак бабага, Коросон олияга, Идрис пайгамбарга, Шах Жалил, Шах Фазил бабабызга, Шах Фазил бабабыздын башында мазарлашып жаткан шейит кеткен 2772 сахабалардын рухтарына багыштайбыз. Сайрандагы сансыз баб, Түркүстанда түмөн баб, Отырарда 30 баб, бабтардын бабы Арыстан бабага, анын сүйүктүү шакирти Азирети Султан Кул Кожокмот Ясеви атабыздын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Укаш ата, Байдыбек ата, Акбор ата, Карабор ата, Кайыпберен 40 жылтен, Кутту кожо сахаба, Карасай баатыр, Эшимкан баба, Ибрагим ата, Сыпатай баатыр, Райымбек баатыр, Абзел Азиз баба, Коркут ата, Окш ата, Ак ата, Карахан ата, Асан Кайгы ата, ата жолун баштап жүргөн Айша биби апабыздын рухуна, анын күтүүчүсү Бабажы Хатум апа, беш алп Түктүбай ата, Сүйүнбай ата, Сарыбай ата, Жамбыл ата, Кайназар аталарыбыздын жана Кыдыралы Акул агабыздын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Зулпухар ата, Манас ата, Манас атабыздын жети атасына, өзүнөн кийин өткөн урпактарына, Ажыбек датка, Канеке апа, Нылда ата, Төлө ата, Өзөк ата, Сатылган датка, Нурак датка, Эгемберди датка, Жаныбек баатыр аталардын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Жакып ата, Бакай ата, Ошпур ата, Ак Балта, Чубак Сырак, Серек Семетей, Сейтек, Ырчыл, Көкөтөй, Күтүү, Көкчө, Чыйырды, Айчүрөк апалар, Саякбай ата, Сагынбай ата, Карамолдо, Шапак аталарыбыздын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Кошой ата, Алмамбет баатыр, Арстанбек Буйлаш уулу, Шадыкан баба, Балаби баба, Каракол ата, Тилекмат ата, Кыдыр ата, Чыныбай ата, Сулайман пайгамбар, Курманжан датка, Асаф ибн Буркий ата, Сафет Булан апа, Насыр ата, Муслим ата, ата бала кожо аламдар, Шүдүгөр аталардын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Барсбек ажы, Атаке баатыр, Бердике баатыр, Хамбиргөй баатыр, Эр Солтоно, Эр Төштүк, Эр Садырхан, Бишкек баатыр, Шабдан баатыр, Жусуп Баласагын, Бала Изепчи олуя, Коңурбай уулу Жайыл, Жайыл уулу Асан, Үсөн, Итике теке, Темиржан эне, Айкан энеге, Рүстөм баатырга, Каба уулу Кожомкул балбанга, Канай уулу Байсейит, Байтик, Бошкой, Бошкой уулу Курам ата, Өзбек атага, Нарын ата, Чолпон ата, Ысык ата, Арашан аталардын рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту Кыргызстандын түндүгүндөгү, түштүгүндөгү, батышындагы аттары бат аталбай калган көрүпкел, даанышман, бекешен калпа баатырлардын, ак жолукчан апалардын рухтарына багыштайбыз. Оздоруна келме алып, ла илаха иллаллаху Мухаммад расулаллаху деп бул дүйнөдөн өтүп кеткен мусулман муминдердин рухтарына багыштайбыз. Касиеттүү сүрөлөрдөн болгон соопту өмүрдөн өтүп кеткен жети атабызга, жети энебизге, жети тай атабызга, жети тайэнелерибизге, жети кайын журт аталарыбызга, жети кайын журт апаларыбызга, өмүрдөн өткөн жакын тууган тууш жекжаттарга, Куранга муктаж болгон маркумдардын соопторуна багыштайбыз. О жараткан Алла, ушул өмүрдөн өтүп кеткен жакындарыбыздын билип билбей кетирген күнөөлөрүн кечире көр, колдоруна чырак, астыларына парак, баштарына нур жаап, бейиштин төрүнөн орун бере көр, тиги дүйнөдөгү даражаларын шады менен шады, рухтарын көктүн көгүнө жеткире көр. О жараткан Алла, кыргыз элибизди согуш апаттардан, зордук зомбулуктан, миң түрлүү баледен сактай көр. Элиме ынтымак, токчулук, молчулук ырыскы бере көр, эки дүйнөнүн жакшылыгына жеткенге насип эте көр. Раббана атина фи дунья хасаната ва фил ахирати ва кина азабаннар бирахматика рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Алладан мээрим, пайгамбардан шапаат болсун. Оомин.